Жаз байрамыңыздар менен! Ура! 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 Майрамдар менен! Майрамыбыз менен! Нооруз майрам, бул майрам. Саламатсыздарбы, урматтуу Кочкор Ата шаарынын тургундары! Өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүн Нооруз майрамын шаарыбыз аябай чоң даярдыктар менен күтүп отурабыз. Шаарыбыздын элинин жалпы даярдыгы эң сонун. Бул майрамды биздин Кочкор Ата шаарынын мэринин жетекчилиги менен уюштурдук. Биз Кочкор Ата шаарындагы Кочкор Ата колледжинен келдик. Балдарыбыз менен, студенттерибиз менен катышып отурабыз. Эң жакшы, мыкты номерлер менен бүгүн калкыбызды ушул майрам менен чын дилден куттуктоо үчүн келдик. Элибизге тынччылык, аманчылык каалайбыз. Ылайым, жерибизде тынччылык болсун. Баардык жакшылыктарды ушул кыргыз элине, жалпы журтубузга, Кыргызстанга, Кыргызстандын өнүгүүсүнө эмгегибизди арнайбыз. Бар болуңуздар! Жер жүзүндө мен ойгонот. Кирип келген Нооруз майрамыңыздар менен, урматтуу Кыргызнефтегаздын ишкерлери, кызматкерлери, жумушчулары! Баарыңыздарды Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. А эми бүгүн даярдык ушу мэрия тарабынан уюшулуп, Кыргызнефтегаз ишканасы дагы өзүнүн салымын кошуп, ушул жерге тигилген боз үйлөрдүн катарында биз дагы бир жакшы боз үйдү алып келип тиктик. Даярдыктар абдан жакшы, элдин маанайы жакшы. Эми азыр, Кудай буюрса, ушул майрамдык программалар болот. Андан кийин ошол боз үйдө Нооруз майрамына карата мындай улуттук көргөзмөлөр, сый тамактар болот. Бүгүнкү майрамга биз балдар чыгармачылык үйүнөн келдик. Үч группама үч бийим бар: бири орус бийи, бири өзбек бийи, бири индийский бийи. Даярдык өтө сонун, Кудайга шүгүр, баары жакшы бизде. Биз Шамшибек Утебаев атындагы балдар музыкалык мектебинин де иштейм. Булар ошол жерде окуган окуучулар, 6 жаштан баштап 9 жашка чейинки кыздар. Бизде ошол 6 жаштан баштап кабыл алып, 5 жылга чейин окушат. Булар буюрса быйыл төртүнчү класста окушат. Ошол бүгүн азыр выступать этип беришет. Бүгүн биз төрт номер даярдап келдик: потанцовка, кыргыз бий, флешмоб, анан узбекский бий. Биринчиден, жалпы кыргыз элими бүгүнкү 21-март Нооруз майрамы менен куттуктайм. Дайыма элибизде тынчтык болсун. Ошол баарыбыздын майрамыбыз менен! Колубузду силкип гана, майрамыбыз менен! Баарыңарды Нооруз майрамы менен куттуктайм. Деп коебуз. Алас, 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 ар балээден талас. Жашыл көктөм жайнады, Нооруз майрамы. Жашыл көктөм жайнады. Урматтуу Кочкор Ата шаарынын тургундары жана коноктору, майрамыңыздар кут болсун! Улуу Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Мына түнү менен күн теңелди. Мына түндөсү дагы Кудай Таалам ушул жаңылануунун башаты болсун деп, түндө жааган жамгыр менен баардык жаман нерселерди жууп кетели. Бүгүнкү күндү ушу таза аба, таза жер менен, таза ниет, ак ниет, чын жүрөгүбүз менен жаңы жашоону улантып баштап кетели деген ниетте мына жамгыр да жаап өттү. Азыр дагы мына асманыбыз ачык, күнүбүз жаркырап, сонун бизге тийип, ушундай майрамыбызга жакшынакай маанай кошуп турган убагы болуп турат. Нооруз бул жаңылануунун, жакшылыктын, жакшы каалоо тилектердин, аруулуктун жана тазалыктын майрамы. Нооруз бул ынтымакка чакырган, көп улуттуу элибиздин достугун даңазалаган улуу майрамдардын бири. Жараткан Алла Таала элибизге ынтымак берсин, жергебизге тынчтык берсин, мамлекетибизге туруктуулук берсин, ар бир үй бүлөгө кут, береке берсин. Баарыңыздарды ушу бүгүнкү. Нооруз майрамы менен өзүмдүн атымдан жана ушул «Кыргызнефтегаз» ачык акционер коомунун жалпы жамаатынын атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Кадырлуу мекендештер, Нооруз адамзат тарыхындагы эң байыркы, миңдеген жылдар бою салтанат менен белгиленип келаткан майрамдардын бири. Анын маңызы табияты бул күндөгү жаңылануу, коомдун жана адам баласынын жаратылыш менен тыгыз байланышын даңазалоо. Ар бир үй бүлө бүгүн дасторконду тегеректеп отуруп, коомубуз тазарсын, үй бүлөбүзгө ырыс толсун деген бата менен эртеңки күнгө, келечекке үмүт тилек артып келет. Биримдикке таянганда гана жаркын келечекти кура алабыз. Нооруз күнү бизге дем берип, элибиздин ырыскысы артсын, мамлекетибизге молчулук, кут береке тартууласын, элибиз айдан аман, жылдан эсен болсун. Ар бир үй бүлө бактылуу болуп, өлкөбүз өнүгүп, алдыга койгон ой максаттарыбыз ишке ашсын, Жараткан жар болуп, элибизде дайыма ынтымак, жергебизде тынчтык болсун. Майрамыңыздар менен! Баарыңыздарды кирип келген Нооруз майрамыңыздар менен жалпы шаардык депутаттардын атынан, жеке өзүмдүн, үй бүлөмдүн атынан чын дилимден куттуктаймын. Жогоруда айтып өткөндөй, биздин агаларыбыз аябай жакшы каалоо тилектерди айтып өттү. Биз азыр жаз мезгилинде кош майрамдарды майрамдап отурабыз. Биринчи жаз мезгили кирип келди, Нооруз майрамы. 2 күндөн кийин, Кудай буюрса, Орозо майрамы келип отурат. Орозо айында баарыңыздарга сабыр каалаймын. Баарыңыздар жакшы ой максаттар менен орозоңузду кармап, баарыңыздардын кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Жалпыңыздарды дагы бир жолу майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Чоң рахмат. Эми Кочкор Ата шаары жөнүндө, шаардын мэриясынын ийгиликтери жөнүндө айтсам, ат көтөргүс бийликтери бар, ат көтөргүс ийгиликтери бар. Кудайга миң мертебе шүгүр, биз Кочкор Ата шаарында жашап калган элдердин баарыбыз бактылуубуз, анткени баардык жагынан биз камсызбыз. Ошондуктан Кочкор Ата шаарынын администрациясына, ошондой эле «Кыргызнефть» акционердик коомунун жетекчилерине жана анын жумушчуларына дагы биз чоң рахмат айтабыз. Элибизге, тынччыбызга дайыма жакшылык болсун.